Ырчы, обончу, тамада Бакыт Мамаев оор абалда ооруканада. Бул тууралуу «Сереп медиа» маалымат агенттигине анын жээни Нуркыз Расул кызы билдирди. Анын айтымында, унаада бара жатып өзүн начар сезе баштаган. Ооруканага алып барса, мээсине кан куюлуп кетиптир. Кан кара куш мээге уюп калып, мээни кысып жатыптыр. Операцияга 7-ноябрга чейин 10 000 доллар керек экен, деди ал. Ал ошондой эле Мамаевдин учурда Бишкектеги ооруканада жандандыруу бөлүмүндө жатканын айтты. «Супер ТВ» телеканалына мындан 6 күн мурда Бакыт Мамаев бүгүнкү күнү Бишкек шаарынын четиндеги Жаңы Конушта үйүнүн короосунда каз, өрдөк, тоок багаарын айтып, хоббисин бизнеске айланткан. Ал аталган канаттуулардын эти, майы, ал тургай жүнү да пайдага жарайт деген. Видео маекте Мамаев «Каз өрдөгүмө досторумдун атын коюп алгам» деп күлдүргөн. Мына тетиги моюнун көтөрүп ичип аткан Салима деп коем, Салима Балтаева деп. Биз чогуу өскөнбүз. Себеби Салима Балтаева бул ажы кыз да. Бул кээде мынтип мынтип туруп эле качырып келип тиштебиши мүмкүн да. Салиманын мүнөзү да ошондой да.